Кыргызстанда тарап жаткан оорудун себептерин жарандар башка өңүттөн карай башташты. Алардын баамында бейтаптардын массалык түрдө ооруканага түшкөн учурлары 5G интернет байланышынын таасиринде болушу ыктымал. Мындай маалыматтардан дүрбөлөңгө түшкөн эл керек болсо, алардын жайгашкан оордун издеп, тез арада чара көрүүдөн баш тартпай турушат. 5G антеннасы орнотулган жерди ким билет жана далил менен көрсөтө алат. Тез арада чара көрбөсөк эртең кеч болуп калат. Мындай дарак бар. Ушул дарактын артында бекитилген бекитип коюшкан мындай аппарат бар. Муну айтып атышат, пятчынын аппараты дешип. Кандайсыңар туугандар? Ден соолуктарыңар жакшыбы? Бекөө кандай? Ай, мен муну деген салып атканда барып сурасам мөкө Кытай экен да. Анан ар жакта переводчу бар экен, кыргыз бала келиптир. GPI айт бул байке. Интернет жакшы тартат деген. Интернет жакшы тарткан жок. Мунун карантиндин алдында күнү түнү коюшту. Жогорку аудиодо маалым болгондой, байланышты Кытай өлкөсү орнотуп жатыптыр. Биздин байкообуз боюнча маалыматтарды коомчулукка таратып жаткандардын баракчасына катталган адамдардын саны да арбын. Алар толук ишендирүү аракетин көрүүдө. Мындан улам ар кандай пикирлердин жаралуусуна жем таштады. Айрымдары ишенип, коронавирус оорусу ушундан таркап жатканын айтып, ал гана эмес рак илдетине алып барарын да айтууга жетишти. Айрым жарандар болсо, мындай маалыматтар миф экенин белгилешет. Байке, ушундай видеолорго да ишенесизби? Өзүңүз интеллигенттүү эле билимдүү киши экенсиз. Ушундай видеолорду жайылтып, элди провокация калдырып жатасыз. 5G технологиясы тууралуу маалыматты окуп, анализдеп, талдап, анан оюңузду бөлүшө бериңиз. Тупой видеолорду эле көрүп ишене бербей. 5G экен деп антенналарды өрттөп салып, анан такыр байланышы жок калбай эле. Ансыз деле өзү араң иштеген интернеттерибиз бар. Вот жапай ээчылык. Билимдүү эле чоң эле кишисиз. Бизде анын жыты да жок. Болсо деле анын бул ооруга тиешеси жок. Караңгы болбой кичине акыл эстүүрөк болгулачы. Эл толук маалыматты билбесе, анан ушундай силерге окшогон адамдар аларды паникага алып келет. 5G зыян эмес. Ден соолукка зыян де. Эгер ден соолукка зыян болсо, анда дүйнөлүк сертификация кылган организация 5G антеннага уруксат бермек беле. YouTube'da 5G зыян срочно көргүлө десе ишене бербегиле. Алар просмотрларын көбөйтүш үчүн эле видеолорду жасайт. Ал эми Кыргызстанды интернет менен камсыздаган эң чоң мобилдүү компаниянын өкүлдөрү да бул маалымат жалган экенин жарыялады. Анда жарандардын бул чакырыкка азгырылып, мобилдүү тармакты талкалоо жаңылыштык экенин айтышууда. О эл журт, эптеп күнөө кое турган бир нерсени табыш керек болуп, эми уюлдук операторлордун байланыш таратуучу техникасы калдыбы? Каяктагы 5G'ны айтып жатасыздар. Кыргызстанда бул байланыш жок. Мессенджерлер аркылуу уюлдук операторлордун базалык станцияларын, антенналарын талкалайбыз деген чакырыктар жүрүп жатыптыр. Токтоңуздар, жалган маалыматтарга ишенбеңиздер. Учурда бизди байланыш жана интернет менен камсыздап жаткан бул 2, 3 жана 4G стандарттагы байланыш. Алардын иштеп жатканына көп жыл болду. Урматтуу достор, кимдир бирөөлөрдөн 5G жөнүндө ушул жалган маалыматты угуп калсаңыздар, ал маалыматтын туура эместигин жеткирип коюңуздарды суранабыз. Деген менен бул дүрбөлөңгө салган кабарга маалыматтык технологиялар жана байланыш боюнча мамлекеттик комитети чекит койду. Анда Кыргызстанда 5G технологиясынын жабдыктары орнотулган эмес. Радио толкундар вирус таратуучу боло албасын эскертет. 5G иштеткенде адамдын саламаттыгына коркунуч болору жөнүндө лабораториялык тастыктамалар жок. Социалдык түйүндөр аркылуу тарап жаткан маалымат чындыкка адал келбейт. Радио толкундар вирустун таратуучусу боло албайт. Адамдар жаңы технологиялар тууралуу жетиштүү маалымат жоктугунан улам жалган сөздөргө ишенип, дүрбөлөңгө түшүшү мүмкүн. Санариптик гигиенаны сактап, маалыматтын булагын текшериңиздер. Натыйжада бул 5G интернеттик байланышынан элде тарап жатканы жалган маалымат болуп чыкты. Анын үстүнө фейктер гана иштегени маалым болуп, блогерлер дагы бул маалымат менен коомчулуктун көңүлүн бурууга жетишти. Аталган байланыш түйүнүн орнотууга азырынча Кыргызстандын мүмкүнчүлүгү жетпейт. Ал эми учурда Кыргызстандын калкынын 85% 3G менен 4G байланыш интернети менен 50% гана камсыз болгон. Кыргызстандын фактчекер журналисттери да текшерип көрүп, бул маалымат факт эмес, фейк экенин айтып чыгышты.